Рахмат, урматтуу Нурбек мырза, мага мисалы мен тактап алайын да, мага деген 20-30 жыл мугалим болуп иштеген, өзүнүн коллективинде татыктуу мындай сый урматка ээ болгон өмүрүн ошол мугалимдик кесипке арнаган адамдар кайрылып, ошол коллеганы сыйлап койгулачы деп суранышкан да. Ошондо мен эми бир мандаттуу депутат катары өзүм сунушту албай калат экенмин, эми өкүнүчтүү, буну сурандык элек. Ошондо мен кантип кайсы тартип менен ушул грамотага ушул адамды, бул 1-май округунун шайлоочусу болот, эми менин шайлоочум да. Мен жаңы эле айтып кеттим, ошо 1-майдын азыр мен айтып коеюн, эгер акимдин сунушу менен биз бере алабыз. Эгер министр берсе, образование. Ошондо ошол адам, ошол мектепте иштеп жүргөн адам, мүмкүн ал азыр пенсияга кетип калды да. Ошол адам документтерин алып туруп мен акимге барат экенмин. Акимге барсаңыз, аким сунуш берсе, или Минобразованияга барып сунуш берсе, биз бере алабыз. Түзмө-түз мен буну мисалы социалдык комитет аркылуу чыга чыга албайм. Азыр мына албайм. ушул мыйзамды кабыл алгандан кийин сиздин укугуңуз болот, сиз бере аласыз. 90 депутат сунуш бере алат. Мүмкүнчүлүк бар, Мүмкүнчүлүк бар. Мына бияка киргизбедик ошону. Ушу депутаттардын сунуштарын беришти, ошол бир топ депутаттар, мен ал депутаттардын фамилиясын эсче окуп десем, окуп берейин. 7-8 депутат чогулуп беришти. Эми ошону мындан кийинден баштап биз ошо ар бир депутат 90 депутат имеет право сунуш бергенге. Ошону карайбыз. Жок, анда эмкиде Ушу мыйзамды кабыл алгандан кийин. макул, рахмат, чоң рахмат.